Президент маалымат жыйынын жыл башынан берки жетишкендиктери жана пландары менен тааныштыруудан баштады. Журналисттерден 20 мүнөт убакыт сурап, адегенде экономикадан кеп салды. Мамлекет башчынын айтымында быйыл Кыргызстанга кирген инвестициялардын көлөмү 38% өстү. Өзгөчө көңүл быйыл региондорго бурулганы. Аймактардагы ишкер фермерлерге 38 миллиард сом жеңилдетилген насыя катары берилгени. Мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн жакшырганы өңдүү маселелер камтылган кагаздан окулган отчет орун алды. Таза суу программасын ишке ашыруу үзгүлтүксүз жүрүп жатат. Программадагы 650 калктуу конуштун ичиндеги 90 айылда жана 5 шаарда. Жарым сааттык отчеттон кийин журналисттерге суроо берүү кезеги жетти. Мамлекет башчыга соол салууну каалагандар көп болду. Президенттин пресс катчысы Толгонай Стамалиева кол көтөргөндөрдүн арасынан тандап сөз берип жатты. Суроо берүү тартиби кол көтөрүп залда 3 микрофон орнотулган. Ачыгын айтканда маалымдоо каражат өкүлдөрүнүн айрымдары жөн эле эптеп суроо бермей болду. Албетте коомду кызыктырган маселелер да көтөрүлдү. Алардын бири берилет деп күтүлгөн суроо чуулгандуу азаттыктын бажыдагы миллиондор аттуу иликтөөсү боюнча. Аны азаттыктын журналисти берип, фактылар керек болсо аларды да ала келгенин билдирди. Мага факты бериңиз деп келесиз. Фактылар жетиштүү болдубу же дагы кандай фактылар керек? Эгер кааласаңыз биз ушул иликтөөдө айтылган маалыматтарды дагы ала келдим, сизге тапшырууга даярбыз. Мына силер айттыңар. Эми ал юридикалык бекемдеш керек да аны. Айткан нерсени. Сен айтып койсоң алып барып камап же үйрөнүп калбайбыз 37 жыл эмес да. Аны бекемдеш керек. Юридикалык айткан кишилер келип далилдеп берсе чогуу отуруп, анан кийин иш башталат. Азаттыктын иликтөөсүндө бажы тармагында коррупцияга байланыштуу Хабибулла Абдыкадыр деген ысымы бир нече ирет айтылды. Ушул адам сиз президентке киришип жатканда инаугурацияңызда сыйлуу конок катары бир туугандарыңыз жанында отурду. Ушул адам сизге ким болот? Кандай байланышыңыз бар? Ачыктап коесузбу? Бул боюнча адамдарды чакыруу боюнча, аларды отургузуу боюнча өт менин инаугурация болгон уюштуруу маселелерин мурунку президенттин аппараты алып барган. Мен ага кечкен эмесмин. Мен бул кишини тааныйм, тааныбайм дебейм. Мен Оштук губернатор болуп иштеп жүргөндө алсына жакын иштедим. Биз Кашкар менен Кызылсу Кыргыз автоном областы менен дос областтар болчубуз. Жылда алар келетте биз баратылдык кийинки жылы. Бизде 12-нчи жылыбы, 13-нчи жылы бизнес форум өткөрсүбүз, ярмарка. Кызылсу Кыргыз автоном областы өткөргөн. Ошондо иниси келген, ошо делегация менен. Ошондо таанышкам иниси менен. Аны менен мурунку президентте жолугушуп алганбыз. Аны губернатор болгон бар чогуу. Ошол аркылуу мен аны тааныйм. Ага кишиме жолугушум 17 жыл болгон. 17-нчи жылы. Андагы Атамбаев кабинети үчөө жолукканбыз. Жолугуп, кийинки кандай мамиле кылды? Мен аны билбейм. Бирок тааныйм. Инновация келди. Аны мен билем. Бирок эми мен көп кишини тааныйм. Мен инвестиция тартуу үчүн Кыргызстанга бүт инвест форум өткөрүп бул теманы улай коррупция менен күрөштү жамынып алып, бийлик ыңгайсыз адамдарды репрессия кылып жаткан жокпу деген суроо берилди. Албетте журналист бул суроону түз эмес, кагазга ороп бергенге аракет кылды. Сооронбай Жээнбеков башкача түшүндүрүп айтор, жообу такыр башка жака кетти. Анан эми буга мен мындай жооп берет элем. Мен өткөндө Германияга барганда ошол жерде мага эки суроо беришти. Жетекчилиге атын айтпай жетекчилиге беришти. 45 мүнөт жолугушуу болмок эле, это 1 саат 20 минут болду. Абдан жакшы сүйлөшүүлөр болду. Абдан колдоо болду бизге демократиялык мамлекет деп. Бизнес форум болгон жакта дагы бир топ келишимдерге кол койдук. Бирок ошол жолугушууда биринчи суроону берди. Паспорт тендери боюнча силерде коррупциялык иштер бар деп айтты. Мен ага чейин билесиздер, бизде иш козголгон, 274 миллион сомго аз берген компанияга бербей, ошол көп берген компанияга берип койгон, азыр мурунку мамлекет каттоо кызматынын төрайымы Шаева качып жүрөт азыр. Иш токтоп турат, ошол жок. Ага ошол неместик абдан жакшы аты бар. Аты дүйнөлүгө таанымал компания качкан экен. Анан мен айттым, да ушул бар. Мен чын айтканда абдан мындай жаман акыбалда калдым. Айттым, иш козголду, бул боюнча тергөө жүрүп атат деп.
Экинчи суроо болду. Экинчи суроо ушундай болду. Силерде өткөндө деди, Америка Кошмо Штаттарынын бир коомдук уюму жана камалган мурунку айрыкча премьер-министр боюнча, жетекчилер боюнча саясий өнүктөгү өнүктө камалган деген айтылбадыбы? Биз дагы жооп бердик го. Анан мен мынтип жооп бердим. Актаган жокмун, эгерде дедим, эгерде бир мамлекеттин бир проект менен 5% бюджетин уурдап алып чыгып кетсе эмне кылатыңар дедим. Албетте, сөз эркиндиги тууралуу президенттин пикирин билгиси келгендер болду. Мамлекет башчынын айтымында ал сөз эркиндигин колдойт, керек болсо коргоого да даяр. Ай иш жүзүндө укук коргоо органдары жана соттор ММКларга карата эмне кылып жатканынан кабары жоктой. Соттого бергендер боюнча чоң каражат матрометр боюнча мен аны командировкада Эмиратта жүрүп уктум. Билесиң, угуп ал жерде эле мен оюмду билдирдим. Бул акча өндүрүшпү же актанышпы? Эгерде актаныш болсо, анда төмөн суммада берип эле актанса болмок. Болмок. Деп мына биз оюбузду билдирдик. Билесиңер да, менин оюм ошондой. Дагы айтам, сөз эркиндиги бизде бар. Сөз эркиндигин бул мамлекеттин элибиздин келечеги үчүн мен президент катары муну коргойм. Биз сөз эркиндиги бизде болот. Эми бар үчүн мына сиз билесиз да, жакшы билесиз. Аны жөн рейтинг чыгарбайт. Дүйнө рейтингде биз 98'ден 83'ке чыкты. 15%га мына жогорулдук. Туурабы? Президенттик жарышта негизги атаандаш болуп, азыр саясаттан алыстай түшкөн Өмүрбек Бабанов тууралуу да журналисттер президенттин оюн билгиси келди. Президенттик аппаратта иштеп кеткен кабарчы Улан Бакиров Бабановко баягы 25 суроону качан бересиз деп сабол салды. Эми Өмүрбек Токтогулович, жакшы билесиңер, президенттик шайлоодо мага эң негизги атаандаш болгон, атаандаш болуп, кийин шайлоо бүткөндөн кийин бир кандай себептер менен өлкөдөн чыгып кетти, бирок ага түшүндүрмө берди. Бирок ага түшүндүрмөдө менин атымдагы ардаштарга аракет кылышты. Анан эми эмне деп айтат элем? Эми Өмүрбек Токтогулович Бабановдун таржымалы бул чоң бизнес менен чоң саясаттын кызгычылыгы аралашып кеткендигинин эң таза накта үлгүсү да, үлгүсү. Азыр эми мына шарт түзүлдү, ага мүмкүнчүлүк берилди. Мурун иш козголгон экен, экономикалык иштери бар экен, мына азыр тергөө иштери жүрүп атат. Аны барып өзүн актансын, анын иш боюнча өзүн чындыгын эгерде чын болсо чындыгын көрсөтсүн. Мүмкүнчүлүк түзүлдү, түзүлдү. Анан эми 25 суроо боюнча азыр эми мени бергеним туура эмеске, муну тергөө берет да, аяктан тергөө берет да, ал жерде жооп берет да, жооп берет. Ал жерде эми менин билишимче ар кандай иштер бар дейт. Мунан эми убакыты көрсөтөт, кандай болот, убакыт көрсөтөт. Алдыдагы шайлоолор тууралуу да суроолор көтөрүлдү. Президент кайсыл партияны колдойт деген суроого Сооронбай Жээнбеков эч кимди колдобой турганын айтты. Ал эми иниси менен кудасы да парламенттик шайлоого кайра барышабы же жокпу деп 24 KG агенттиги кызыкты. И вы уже говорили со своим младшим братом Асылбеком Шариповичем, сватом, о том, что, наверное, не надо им идти на выборы в 7-й созыв, чтобы рикошетом критика опять не коснулась вас. Брат, сват, на выборы. Да, но каждый человек, он сам решает. Я еще по этому вопросу не говорил. Это будет их решение. Я ни одного человека не могу заставить его конституционное право нарушать и говорит, ты иди на выборы, ты иди. Они сами будут решать. Ошондой эле журналисттер камактагы экс-депутат Садыр Жапаровдун тагдыры кандай болоруна кызыгышты. Азыр эми бул нерсе каралып атат. Арыз бериптир, андай кандай чечилет, бир мээл менен чечилбейт. Аны кийин угасыңар дагы бул маселе боюнча. Президент кылып алып келген досу Алмазбек Атамбаев тууралуу дагы сөз болору айкын болчу. Сооронбай Жээнбеков бул маселе ага да оор болуп жатканын айтып, Атамбаев өзүн да мени да туңгуюкка кептеди деп белгиледи. Эми маселени укук коргоо органдары жана сот чечет дейт. Акыркы чечиле турган маселе мына мыйзам чегинде эми чечилет. Ал язы менин колумда эмес, ал менин колумда эмес. Ага чейин
өкөзүн колубузда болчу. Алдан мына алдан өтүп кетти. Өтүп кетти. Азыр эми бул сот бийлигинин укук органдарынын колунда. Мына кече ал боюнча дагы жанакы мына басым берди парламент, саясий бай берди, саясий берип отурган парламент чечимин уктуңар, көрдүңөр бардыгын тең. Мен буга бир нерсе кошуп айта албайм. Айта албайм. Бул мендин жүрөгүм оорутат. Мен ойлонтот. Мага дагы бул маселе оңой эмес, оңой эмес. Сот системасына байланыштуу дагы суроо жаңырды. Өлкө башчынын сөзүнө караганда тармакта реформа жүрүп жатат. Ага убакыт талап кылынат дейт президент. Сот реформа боюнча мына жыйынтыгы билинбейт. Да, сот реформа абдан оор башталды, кыйын башталды. Кээ бир мамлекеттер буну өтүп кеткен мурун эле. Казакстан 14-жылы өткөн буга, 14-жылы. Азыр барчы сырттан соттук алып келишти болчу. Экономикалык кылмышты, экономикалык талас тартышты Англияны алып келип соттоп отурушту. Мыйзамды өзгөртүштү. Биз ичибиздеги сот реформаны быйыл 19-жылы баштадык. Баштадык. Буга дагы да каршылар болду. Укук органдардан болду. Депутат арасынан болду, коомчулуктан болду каршылар. Бирок каршы болду бул негизинде. Эмне үчүн дегенде биз муну киргизсек, беш жаңы кодексти, жаңы мыйзамды киргизсек, бул биздин сот системасы параллель болот. Сот биздин укук органдары иштебей калат. Терроризмге, экстремизмге каршы, коррупцияга каршы күрөш токтойт деген жөнүндө да айтып атышты. Мен ага болбой, реформа оңой жүрбөйт. Эгерде ошондой кемчилик болсо, реформа жүргүзүп атканда оңдоп кетебиз деп мына эксперттик топ түзүп өзүм көзөмөлдөп атам. Эксперт топ менен өзүм иштеп атам, мына көрүп атасыңар. Ошол кемчиликтердин баардыгын тең болгонун убакыт мына жогорку кеңеш жакшы иштеп атат. Өкмөт жакшы иштеп атат бул боюнча. Өкмөт киргизип атат, жогорку кеңеш мыйзамдарды кабыл алып берип атат. Депутаттар кабыл алып берип, сот реформаны биз мына кыска мөөнөттө жылдырдык. Бизде мөөнөттө эч ким жылдыра алган эмес. Бул талап. Талап кемчиликтерди жоюу и бирибизге талап койгондуктан. И укук коргоо органдарынын жетекчилери дагы мында туура түшүнүп, туура түшүнүп прокурор тарабы дагы, ички иштер министрлиги дагы мына ГСИН дагы мына мээс Тургунбаев келди мына кичине жакшыра баштады ал жер дагы. Неме дагы ККМ дагы мына бул боюнча иштей башташты барды. Иштеп мына жыйынтык болот энем. Бул тезде болбойт. Жалпы жонунан маалымат жыйын 3 саатка созулду. Бул убакыт ичинде 150-ден ашык журналисттен 27-си гана суроо берүүгө үлгүрдү. Калгандары колдорун көтөрүп сурана берип, мамлекет башчыга кайрылууга мүмкүнчүлүк ала алышкан жок. Алардын катарында Апрель каналы, бажыдагы коррупцияны ашкерелеген Клуб сайты, Азаттыктын настоящее время өңдөө ЖМКнын бийликке жакпаган журналисттери бар. Самат Кашканов, Роман Ким, Апрель каналы.